саламатсыздар, урматты менин каналымдын көрүүчүлөрүм. Сиздерге бүгүн ушул анык саясат же болбосо французча айтканда реал политик боюнча айтып кетерли. Реал политик деген эмне? Дүйнө жүзүндө бүгүн бул эмнеге алып келип жатат жана эмне үчүн, мисалы үчүн бул негизи бизди таң калтырыш керек. Ушу боюнча көрөлү. Реал политик деген Украина менен Орусиянын ортосундагы, мисалы үчүн абалды алалы да. Ошол Украина менен Орусиянын ортосундагы абал эң кызыктуу. Мүмкүн күнү Украина, билесиңер, дрондорду, FPV дрондорду жасагандан эң биринчиликке чыкты. Мүмкүн күнү акыркы жаңылыктарды карасак, Украина дагы эле Курскта өзүнүн атакаларын жана кыймылдоолорун, ДРГ-лердин кирип чыгууларын башка областтарга, ошол эле Брянск, ошол эле Белгород областтарына улантып атып, жана ошо бүгүнкү Е-38 деген трассаларды жана бир нече трассаны, ошол Рыльске кетип бараткан трассаларды булар деген FPV дрондордун жардамы менен өзүнүн кандайдыр көзөмөлүнө алышты украиндыктар. Булар деген FPV менен баягы техникага аңчылык кылып атат, бирок кээ учурда FPVлер ушунчалык көп Украинада, жылына 4 миллионго чейин чыгарат, Орусия 1.5 миллионго чейин чыгарылат. Ошол FPV дрондордун үстөмдүгүнүн жардамы менен анан украиндердин FPVлери ар кандай болгондуктан аларды РЭП эгерде бир сигналды басса, экинчи сигналды баспай калат Орусиянынкы. Украинанын РЭБ болсо тапты, Орусиянын бир эле завод жасагандыктан бүт плотниктерде алардын баягы частотасы, баягы байланыш түйүнү, байланыш мындай кандай жыштыгы бир эле экен, анан ошол байланыш жыштыгын мындай блоктоочу РЭПти украиндер колдонуп жатат. Ошон үчүн Орусиянын дрондору анчалык эффективдүү эмес болуп атат, бирок ошондой десе дагы баары бир албетте бул кардуу курал да. Бирок эмне үчүн Украина 4 миллион дрон жасай алат жылына? Бир себеби Украинага ушул дрондорду Кытай сатат. Бүт ушо Banggood деген ошол компания бар, мисалы үчүн хобби үчүн Европада, ал деген Кытайдан бүт ушул компоненттерди жасайт. Компоненттер баары Америка Штаттарында, Европада, Тайванда иштеп чыгылган. Бирок Кытайда бүгүнкү күнү толугу менен баягы өзүнүн мындай ыкмасы менен компоненттердин көбү жасалып баштайт да. Негизи өндүрүш Кытайда жайгашкандыктан кескин ошол чиптердин өнүмүн Кытай өндүрүүдө. Reuters'тын маалыматы боюнча Орусиянын ООНду колдоп жүргөн, расмий түрдө Орусияга колдоо көрсөткөн, Орусиянын согуш баягы Украина менен согушунда Орусияны дайыма колдоп келген эл аралык, мисалы үчүн площадкалардан, политикалык саясий площадкалардан Орусияны эле жактаган жана колдогон Кытай Украинага бүт ошол 4 миллион дронду камсыздоочу детальдарын сатат. Кантип сатат? Европа аркылуу сатат, башка өлкөлөр аркылуу сатат. Кээ учурда түзмө түздө контракттар бар. Мындайын айтканда жеке эч бир иш жок, жалаң эле ишчиликте, мындай ничего личного, бизнес дегендей да. Чипсеттерди, FPV камераларды, ретрансляторларды, антенналарды, ушунун баарын негизи Украинага Кытай сатат. Ал эми Орусия өзү баягы калибрлер менен Украинага кескес баягы атака кылып турат да. Калибр деген ошо укмуштай ракета, бул деген Америка Штаттарынын Томагав деген ракеталардын копиясы. Калибр 3М 143 деген ушундай модель бар. Фугастык 450 килограмм алат, анын узундугу 7 метрден аз. Анан ошо мисалы үчүн учканда деңиздин үстүнөн 20 метр бийиктикте учалат, радар көрбөс кылып ошол негизи кургакчылыктын үстүнө 50 метр 150 метр учат. Анан учушу ошо үндүн ылдамдыгына бир аз эле жетпейт, 20% эле жетпейт. Анан өзү 1.5 тоннадан ашат, 1.7 тонна да, анан 300 километрге чейин учат. Ошол калибр деген ракета албетте абдан көп ичинин аппаратураны колдонот. Бул деген акселерометр, бул деген ГЛОНАСС счетчиги, GPS, мисалы үчүн счетчиги, GPS модульдары, ГЛОНАСС модульдары. Анын сырткары баягы ошо высотомерлер бар, анан негизи ошо гироскоптор бар жана башка ушундай ар кандай жабдыктар бар. Анан ким ал жабдыктарды Орусияга алып барат? Мүмкүн күнү эгерде караса, мисалы үчүн Украинанын маалыматы боюнча, Орусиянын расмий маалыматы боюнча деле ошо бүт запчасттар Польшадан келчи, Остектестен, анан негизи ошол Латвия, Литва, Бельгия жана Улуубританиядан келчи. Азыр ушундай ракеталарды ПВО менен согуп, же болбосо ракеталар жарылганда алардан баягы запчасттар калып, ошол запчасттардан окуп атышат. Аябай мындай жапжаңы да, жапжаңы запчасттар.
жаңы Европаның заводынан жасалып келген запчастар да. Ошон мындай, эгер де карасак, Валерий Романенко айтат, мисалы үчүн ошол багет жана башка ошол ракеталардын калибрде деле Германия, Нидерланд, Швейцария деп, Кытай бар, бул Texas Instruments деген бар. Искендер деген ракетага ушул Texas Instruments көбүнчө ушундай запчастар жасайт да. Орусия өзү андай запчастардын баарын жасабайт, алар корпусту жасайт. Бага негизи системаны жасайт, бирок системаны терип чыгыш бул деген чет элден келген комплектующийлер керек да. Ошол бүгүнкүгө чейин Орусия ракеталарды чыгарат, анын ракеталар чыгарганда ушул Европа, АКШ бүт ушул ага жабдыктарды, детальдарды сатат да, запчастарды сатат. Эми кече да, азыр согуш болуп атат. Америка Штаттары Орусияга каршы, бүт НАТО Орусияга каршы, Европа, Швейцария, Улуубритания бүт Орусияга каршы Украинаны колдоп атат, Украинага курал берип атат. Башка жагынан анын ишкерлери баягы 3-чү, 4-чү кол аркылуу баягы түзбү, кыйгачынанбы Орусияга бүт ушул чипсеттерди, бүт ушул акселерометрлерди сатып жатат. Ан албетте Орусияда баягы Урал вагон завод деген ишкана бар. А ал деген танктар жасайт. Ал танктарга заманбап Франциянын баягы тепловизиялык камералары орнотулат. Ал тепловизиялык камералар, мисалы үчүн, танкка түнчүндө же болсо күндүз баягы талаа ичинде камуфляж кийинген жилдеттерди, аскерлерди көргөнгө жардам берет да. Ан ошол мисалы үчүн Тагилде карасак 2008 жылы Армстас негизи Рособоронэкспорт Tails деп туура айтып атамбы билбейм, француз тилин жакшы окугандар айткыла, ушул комментарийге жазсаңар. Tails же болсо Tal деген ушундай компания бар, Катерина деген ошол тепловизорлор, танк тепловизорлорун саткан, жасаган франциялык компания бар. Анан Франция, ушул Макрон мен биздин аскерлерибиз Орусияга каршы эми согушуп атат, бизде да ядердик курал бар, бизди коркутпагыла деген Макрон башкарат Францияны, бирок ошол Франция баягы акыркы танктарды украиндиктер баягы тинтип алганда, туткун калып алганда, алар деген ошол танктардын ичинен ошол эле Tails баягы тепловизиялык камераларды табышты да. Анан алардын баягы запчастарынын баягы көрсөткүчтөрүн караса, ошол көрсөткүчтөрүндө Францияда жасалган, анан 24 жыл чыгарылган деген ушундай маркалар бар деп айтып жатат да. Анын негизи ошол бүт ушул Tails деген баягы тепловизорлор акыркы жылдары Орусияда чыгара баштады, бирок Орусиядан чыгарган менен анын ошол чыгарган заводдо өзү комплектующий детальдер кайра эле Франциянын клеймолору бар да. Ушундай кызыктуу нерсе. Кимге согуш, а кимге эне дегендей да, ошо орусча айткандай. Анан эми Лениндин айтканына келсек, Ленин бир кездерде айткан, капиталисттердин өздөрү бизге, биз аларды кийин ага аса турган арканды сатышат деп Владимир Ильич Ленин айтыптыр да бир кездерде. Владимир эми Ленин баягы Гитлерге тете адам болгон, бизге цивилизацияны алып келгени менен биздин элибиздин баягы 40% кырган, башка элдерди аябай кырган ошол советтик революция кезинде. Кырбай эле көтөрүлсө болот эле, анткени дүйнөдө ушундай кырылбаганда эле сонун көтөрүлгөн модернизациядан өткөн өлкөлөр толтура өзүлөрү эле эл аракет кылып эле аракет жасайт эле да, жаңы модернизация өткөнгө. Азыркы баягы бизде баягы Мерседес заводу болсо эле биздин элдер баары бир Мерседеске минди турабы. А бул иши биздин элибиздин канын аябай соргон ичкен, анан пропаганда ушунчалык катуу мээлерибизге кирген, биз Ленин ата деп канча жүрдүк, токтогулду ырдатып баягы кайсы аялтууду экен Ленинди уулду деген ушул сөздүн эки мааниге бурса болот да, бирок кантсе да ушундай пропаганда катуу болуп Ленин бизге ата болуп калды, кудай болуп калды бир кезде. Бирок негизи ошол Ленин ушинтип айткан, анткени Ленин биздин элдерибизди кырып атканда, анан дүйнөлүк революция дарып атканда чын эле ал кезде деле ошол Орусиянын ресурстарын басып алып сатып чет элден кайра эле курал алган да, анан ошол боюнча айтып атат да Ленин. Ленин айткандай эле чын эле бүгүнкү дүйнө жүзүндө ушундай эле болуп жатат да. Ошондо кандай болсо азыр деле ошондой. Мынакей Орусия баягы Гүлүн сапырам деген Вашингтон, Квебек, ошол эле Париж, ошол эле Берлин, ошол эле баягы Берн, ошол эле баягы шаарлар Европа, Швейцария, баягы Франция, Германия, ошол эле баягы Канада, Америка Кошмо Штаттары, ошол эле Тайвань Орусияга микрочиптерди жана ракетаны жасаган запчастарды эмгиче сатып атат кандайдыр бир жол менен. Ал эми албетте Кытай микрочиптерди FPV дрондор жасаган. FPV дрондор бүгүн аябай тим эле укмуш прорыв болду. Украина чын эле ушул жерден
тим эле бүт дүйнө жүзүн таң калдырды, бүт дүйнө жүзүнө ага баа берди. Ушул дрондордун комплектующийлерин, FPV дрондорун Кытай сатат Украинага чоң көлөмдө. Мунан кийин а Кытай болсо, Орусиянын досу, а Европа болсо, Украинанын досу. Муну реал политик деп коет. Ошондон кийин баягы Казакстан Тажикстанга 6 миллион патрон жиберигенде бизде баягы кагылыш болгондо ойлойсуң андай нерсеге анда таң калбай эле калыш керек. Дүйнө жүзүндө баары ушинтип атыптыр. Анан ошондо бизге баягы америкалык конгрессмендер айтат да, бизге Кыргызстанга каршы санкция кылабыз, силер Кыргызстан аркылуу көп мындай микрочиптер өтүп атат Орусияга дегенден кийин мына ушуну карап туруп өзүлөрү өзүлөрүн күзгүдөн көрүп алса болобу деген сөз жаралат да. Анткени эгерде чын эле баягы ушул бүт согушту токтотойн десе өзүнүн ишкерлеринин бекем бир жеринен кармасам да ошондо согуш токтойт да. Анткени комплектующий жок, эч ким эчтеке жасай албай калат да. Мүмкүн курал жасаш аябай кыйын. Куралды жасалбаса согуш токтойт. Бирок эч кимге ал нерсе кереги жок. Бизнес жүрүп атат. Эчтеке жеке эч кандай маселе жок эч кимге. Жалаң гана бизнес да. Дүйнө жүзү ушундай болуп калыптыр. Жана азыркы кезде ошондой. Сиздер эмне деп ойлойсуздар? Мен ушул туура айттым, туура эмес айттымбы? Сиздерде дагы кошумча маалымат барбы? Интернеттен эмне окудуңар ушул боюнча? Ушул комментарийлерден бөлүшкүлө. Анткени реал политикти билип жүрөлү туугандар. Дүйнө кичине циникалык түрдө бар. Дүйнөдө ошо капитализм иштейт. Дүйнөдө мыйзамдар аябай кандай десем каардуу. Ошон үчүн ушул нерсеге таң калбай түшүнүп, эгерде бизге мындай сөз тийсе, баягы санкция киргизесиңди мындай десе, биз да бага сөздү жооп бергендей болуп туралы башка өлкөлөргө. Анда эмесе кийинки роликтерден көрүшкөнчө. Thank you.